Жок, болот таш. Сол, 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 сол. Подушкаларын кылды. Калай? Мындай, а? Экөөнү салып алчы. Алма, алма. Кимге? Калай болду? 23-үнөн береби? 23-мартта эме алганбыз билет. 22синдегилер учуруп берип, биздин ордубузга 23үнөн бери бир жолу немеге, квартирага акча төктүк, экинчисин карыз болуп калдык. Мына 10-майдан бери бизди чыгарып берди. Мына уборсалар ар жерде эметип кыргыз экен. Эмнеге чыгарып берди сиздерди бул? Акча жок, Квартплата. Төлбөйлүбү? Кыргыздар. Кыргыздарбы? Жок, кыргыздар жок, хозяин. Хозяин орустар. Ай сайын келип алып. Канча киши бул жерде азыр? Кайда? Үчөө, үчөө. Семенибиз. Мен ушуларды карап атам да азыр. А сиз кайда? Мен уборсам ошол жерде уборсам иштейм. Ушу подвал мага караштуу да. Булар эки подвалдан Ушу айтат. подвалда жашап атасыздарбы? Ошол жерде жатышат. Онунан чыгарып берди, эки подвалга. Эмне каякта? Трубаларды. Менде. Азыр ээлер ачкылар күнүсү чыгарып берет. Ким бул жерде болот? Жеткен да. Здравствуйте. Нар жагынан көп кирген үчүн ушул жака жаткызып атам. Азыр ортодо канализациябыз засор болгон. А бул жака Ошого тынбай келип турат. полиция келсе дагы бул жерде проблема болот. Мага болот да проблема. Күндүзү бу жерде болбойбу? Элчиликке чалбадыңар? Только түнү. Биз анда Элчиликке үч жолу чалып каттаттык. Анан жардам беришти, коробкада продукттар келди. Эки жолу алып келди. Эки жолу беришти. Анан кийин жөн эле каттатып коюшуп атат бизди, буларды. Хостелге барып жашагангачы? Хостелге Ошого акчабыз жок, балам, барган. Бекер да. Бекер да. Бекер Ошол жашайт. жерге чейин кантип жетебиз? Уже тоголок болуп калдык. Булар өздөрү коркутат, кантип барабыз, анан беретибиз жок, анан прописка. Биз азыр хостелге Паспортунан сурап өтүү керек, ну давно. Паспорттун кереги жок азыр. Азыр биз сүйлөшөбүз дагы, сүйлөштүрүп, ошо хостелдин немесин, адресин атып, биз сиздерди таксиңиздерди төлөп, ошол жака салып берели. Такси салып барат дагы ошол жергечи. Ошол жерден тосуп алат. Тосуп алып туруп таштайт. Анан андан ары эртерээк жөнөтүш керек да, бияк эженин давлениясы. Хостелде очередте мой эже 100% кетсе болот. 180 давлениясы түшпөй атат, азыр ам 180. Баламы карап отурам мен, балам катуу ооруп, немесинен чыккандан кийин паспорту төгөгөн да, 26-майда төгөгөн. Андан кийин бөйрөгү ооруп, ысытмасы 40 болуп, атасы көрсөң коркушунан давлениям көтөрүлүп кетти. Эми муну таштай албайм, качан болсун балам. Бияк эми изоляцияга алып коесуң квартирабызды деп көчөгө чыгарып, эми скорый чакырып. Ооруду эле бул. Катуу ооруду да, 40 болду ысытмасы, почкадан экен. Келип эле скорый келип эле текшерип туруп, таштап кетип калды. Ошону салып берет, мен өзүм жаңылыш берем ажал кечкурунда. Бияк эжени алып кирип жатам. Тамак аш ушул жерде эле болот. Мен алып кирип берем да. Үйдөн жасап алып кетти. Бул жерде мүмкүн А эмес. сиздин үйүңүздө орун жок, э? Орун жок да. 19 адам бар. Булар менен эле. Анын үстүнө али жаңы квартиранты албай атат бизге. Коронавирус деген бала кирип алат депчи. Ооба. Анан хозяйка мороз, алкаш, төрөмшик. Каалаган убакта келе берет. Жазырганбыз 14ү, 17сине депчи. Бизге ответи келбеди да, болтур неме кылабыз деди. 14-майда жаздырган. Ондо биз азыр сүйлөшөлү дагы сиздерди. Ошол жака сүйлөшүп, үчөөңүздөрдү таксиде акчасын төлөп Ооба, салып берели. билеттери бар. Билеттери Ошол жерде тамак ашы бар, жатып турсаңыздар ошо билеттер менен. Кайсы эмес экен? Май. Эки жолу которулду, үч жолу которулду. Бирок жаман. Кайсы компаниядан алдыңыздар? Азыр окуп атабыз ошону. Канат Эйр экен да, бул эме да? Авиатрафик да? Эме карайлы? Карайлы. Сиздин да билетиңиз барбы? Үчөө жерден бар. Бар да. 1-марттан боюн алып турсуңар да? 1-март сизге дагы? Эме 23-март. 1-мартта алган экенсиңер. 23-март. Кийин которду беле? Кийин анан июндун 5ине жылдырып турбу? 1-мартта. Урал, баары учпай, буларга көзүбүз жетпейт. Малдын 6-сына жылдырып берген. Анан Урал. Дагы сообщение келди да, июндун эмесине деп. Бул деле. Ошо 3-айга кетип атат да, бизге 3-айга кетип атат. Кыйналып кеттик. Бул сиздики. Үчөөбүздүкү тең эле. Үчөөңөрдүкү окшош. 6-майда Урал. Бала салган билетти бир эле адам алган. Марттан майга которуштур да, 6-майга. Кийин июнга деп келдим. Отменен болуп, дагы келиптир. Анан балам таштай Урал албайбы. авиадан калыптыр да. Үчөөбүздү тең эме кылдылар. Отменен рейс. Ю-620. Анда мейли, азыр биз Азыр эмени берели. Бирок силерден сураныч, мени карасаңыз да. Жөнөткөндө Машинага электрический чогулалы. Жөнөткөндө үчөөнү тең жөнөтүңүз. Мына баланын угру опасный экен. Жок, азыр жөнөткөн маселе жок. Биринчи азыр Биринчи жильён чечели, жатат. Анан ошол жерден Жатканда ден соолугуга зыян. Бул жерде кайра хуже болот. Мына буларды кабыл алыңыздар. Мына продуктылар кичине болсо да неме алып эле. Сизге май сай эт бет алып келиптиз да, бул этти кантип бышырасыздар бул жерде? Бул Мен өзүм берем да. Ошол баарыбыз бир кыргыз экенбиз да. Тапкан тутканыңарга береке пайызын берсин. Ушул жерде баарыбыз тең бир кыргыз, ушу тиричиликтин айынан силер хам келип атасыңар, биз катары иштеп атасыңар, силер хам түшүнөбүз. Силердин тапканыңарга береке пайызын берсин. Балдарыңар менен тынч болгула, келиңер менен тынч болгула. Бизге бирди берсе, Кудайым силерге миңди берсин. Жашыңыз канчада, эже? Мен 62-жылкымын. 62. Эже, анда сиз 59га чыктыңыз. Сиз Мен күйөөсү болом да. Азыр чечип туруп айтабыз азыр сизге. Чалабыз. Пока ушуларды эжеге берсеңдер, пышып даярдап жей тургандарды, печеньелер ушулар го. Эт беттерди, тукум-тукумдарды сиз холодильникке барып салсаңыз, ошол жактан даярдап бере бересиз да. Мейли. Биз байланышабыз билип туруп, э? Действительно, кыргыздар кыйналып атканда биз ишенбей келдик да ошого. Көрсөтүшүбүз керек да. Анан бул айылдан аты мындай дегенде эч жака Көп чыкпайт. кыргыздарга жардам бердик ушинтипчи. Жакшы. Алла ыраазы болсун. Сиз дагы жөнөкөй болуп туруп ушунча батырган дагы жакшы экенсиз. Эмне кылган бир кыргыз. Там есть хостел. Перед хостелом оставите, все, они сами заберут. Ну хорошо, а у нас там безнал вроде, да, стоит? Безнал я оплатил уже. А, ну все хорошо. Жүктөй берели. Ооба, бар буюмдарды жүктөй берели. Сначала большую эту сумку положим. А, 180ге 100 болуп. Таблетканы подъездге эме кылсаңыз, түшүп калат. Отура бериң. Отлично. Болду, отура бер. Түбүндөгү дары калып калыптырбы? Айла, куда кетти? Тилин дары бердим эле. Стол үстүндө. Еще один человек. В аптеку пошел. Сиз давление болсо алдып атпайсызбы? Эме кылдык, аксакал. Таксини төлөп койду. Ошол жерге чалып барат. Ташайт, ошол жерде сиздердин хостел бар да, хостелде тосуп алат балдар. Ошол жерде жайгашып жашай бересиз. Чалып койду. Номериңизди берип койсоңуз сизге. Номер койду. У ребят есть на всякий случай номер этого хостела, если что? Телефон. Баягы чалды го, баягы чалынып атты го, ошол номер. Мен берем. Менде бар, ооба. Есть все, да? Да. Аз келет. Все, можете поворачиваться, вон там заберете его из аптеки. Май жакшылар. Жетпей, жетпей деп турам. Менде бар. Болуптур. Тынч болуңуздар, а. Жаңылан тартуулайт. Адамзаттын башына түшкөн оор абалда кыргыз жаштары биригип, намыстуу кыргыз элинин жүгүн аркалап, жардамга бел байлады. Бир максатта жардам берүүнү көздөп, ар бир кайрылган муктаж адамдын үнүн угуп, күн сайын Москвадагы жүздөгөн жараныбызга жардам берип жатышат. Ар бир түшкөн каражат жардамга муктаж балалуу үй бүлөлөргө, илдетке кабылган оорулууларга, кош бойлуу айымдарга, студенттерге түздөн түз акчалай тиет деп биз ишендирип кетебиз. Колдон келсе, сиздерди да биздин штабка салым кошуу менен бирдикте муктаж элибизге жардам берүүгө чакырабыз. Бул мекендештерди колдоо штабы. Бул Жаңылан командасы. Байланыш номери 8800 210 98. Бардык операторлордон чалуулар акысыз.